Саламатсыздар бы, НТС телеканалында шашылыш чыгарылыш. Азыр саат 11:35-те НТС-тин имаратына милициянын коштоосунда сот аткаруучулар келишти. Алар кече айтылгандай Бишкектин райондор аралык сотунун чечими менен НТС телеканалынын мүлкүн камакка алуу чечимин аткаруу үчүн келишмек. Телеканалдагы соңку окуяларды комментарийсиз беребиз. Мы вас пускать не будем, поэтому оставайтесь здесь. Ну, вообще-то, мне сказали... Мы имеем право. Вот обратитесь к судебному исполнителю. Судебный исполнитель не будет решать, он меня пригласил, поэтому... Ваши документы имеются? Извините. Алло. Можно, да? Истец, у вас есть документы? Документы ваши? Есть документы? Генеральный гест. Мы вас пускать не будем. Это частная собственность, мы имеем право. Так что извините. Судебный исполнитель не будет решать. Сейчас двое судебных исполнителей только заходят. Только двое. И милиционеры, и пускай. Гелдашко. Да.
Да, этот о процедуре как будет проходить. А сейчас что? Сейчас. НТС-ті мұйзамсыз жол менен тартып алуыны көздеген Грекстан Капитал компаниясы Белизде офшордық зонада қатты қалынған. Ишхана қачқын президенттің ұлы Максим Бакиевтің көзімөлінде екені белгілі. Бұл фирманы уағында ал курсташы Сергей Кастырине көе чоғы түзіп, медиа рынақты қолға алуыны мақсат қылышқан. Грекстан Капитал бір учырда арғандай схемалар арқылы Мегакомды да алуыны көздіп, бірок ішке ашпай қалған. Эми Қырғызстандағы алдыңқы телеканалға көз артуда. Ең өкіндіргені өлкөді көптеген экономикалық қылмыштар үшін сұртынан өмір бойы сотталған Максим Бакиевтің қаран етіштерін Қырғызстандың соттору қолдоп беріп жатқанда олуда. НТС телеканалы обуға 2005 жылы март оқиясынан кейін шыға баштаған ал уақытта телеканалдың негізді өчісі Аян жауапкершілік шектелген қоғым болған. 2006 жылы ноябрь митингінен кейін аталған медиа мекемеге Бакиевтер көз артып, 100% акциясын рейдерлік жолменен тартып алышқан. Тағыра айтқанда НТС телеканалы толығыменен Грексан Капитал компаниясының қарамағына мызамсыз өтеді. Бұл фирманы Максим Бакиевтің жақын адам болған Сергей Кастырин башқарып тұрған. Апрель оқиясынан кейін қанқор Бакиевтер өлкөдөн қуылған соң Аян жоопкерчилиги чектелген коому сотко кайрылып, рейдерлик жол менен тарттырып жүргөн компанияны мыйзамдын алкагында кайтарып алат. Бул боюнча бардык соттук инстанциялар чечимди мурдагы менчик ээсинин пайдасына чыгарып берет. Ошентип НТС телеканалы Аян ишканасынын карамагына кайтарылат. Көөтпөй аталган жоопкерчилиги чектелген коому жоюлуп, анын мүлктөрү жана 100% акциясы толугу менен жаңы түзүлгөн Траст Медиа ЖЧКсына өткөрүлүп берилет. Ал эми НТС телеканалы бул ишканадан мүлктөрдү жана жабдыктарды ижарага алып иштетип келет. Телеканал мыйзамдуу менчик ээсине кайтарылгандан бери тынымсыз иштеп калкты ар тараптуу маалыматтар менен камсыз кылууда. Бирок кечээ күнү күтүүсүз окуя болду. Апрель окуясынан бери аты жыты чыкпаган Грексан Капитал компаниясы кече эртең менен Бишкектин райондор аралык сотуна кайрылып, өтө тездикте түштөн кийин акылга сыйбаган чечим чыгарып алган. Алар доо арыз менен кайрылганы жана иш каралып жатканы тууралуу НТС телеканалынын жетекчилигине эч кандай маалымат берилген эмес. Таң калтырганы Максим Бакиевке таандык компания бат эле соттун ишенимине кирип кеткени болду. Эми Грексан Капитал деген ишканага кененирээк токтолсок, бул фирма 2006 жылы 30 октябрда Бишкекте түзүлгөнү айтылып келет. Анын ээси катары Кастырин Сергей Александрович аттуу адам көрсөтүлгөн. Бул киши Максим Бакиев менен университетте чогуу окуган. Учурунда Кастырин курамына 5 канал менен пирамида телеканалдары кирген 25 кадр жабык акционердик коомунун кожоюну болуп келген. Бул мекеме 2010 жылкы окуядан кийин улутташтырылган. Сергей Кастырин болсо кыргыз соту тарабынан финансылык махинациялар үчүн мүлкүн конфискациялоо менен 20 жылга сыртынан эркинен ажыратылган. Учурда Кастырин эл аралык издөөдө. Ал эми Грексан Капитал 2011 жылы Белиз өлкөсүндөгү офшордук зонага катталып, качкын президенттин уулу Максим Бакиевтин өз көзөмөлүнө өткөнү тууралуу маалыматтар бар. Бул компания аркылуу учурунда Максим Бакиев Мегакомду да колго алууга аракет кылганы белгилүү. Эми болсо медиа рынокто алдыңкы орундарда турган. Жакында эле көз карандысыз сурамжылоонун жыйынтыгында мамлекеттик эмес телеканалдардын ичинен калк көбүрөөк ишеним арткан маалымат каражат экени аныкталган соң НТСке көз арта баштады. Өлкөдө көптөгөн экономикалык кылмыштардын негизинде мамлекетке миллиардтаган чыгым алып келгени аныкталып, сыртынан өмүр бою соттолгон Максим Бакиевтин дагы бир кара ниетин ишке ашырууга Кыргызстандын соту шарт түзүп берип жатканы өкүндүрбөй койбойт. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС. Азыр НТС телеканалынын тегерегиндеги кырдаал боюнча акыркы маалыматтарды алуу үчүн биз түз байланышка чыгабыз. Биз менен байланышта НТС телеканалынын башкы редактору Миржан Балыбаев. Миржан. Миржат, рахмат. НТС-тин түз эфир уланууда азыркы учурда биздин башкы директордун иш бөлмөсүндө ошол азыр эле мындан жарым саат мурда келген сот аткаруучулары менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Ал жерде биздин башкы директор, биздин укукту коргогон, биздин кызыкчылыкты коргогон юристтер сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бир 10-15 мүнөт болот деди эле, бирок муну азыр карасам саат 35-40 мүнөттөн бери ал сүйлөшүүлөр уланып жатат. НТС-тин имаратынын биринчи кабатында ондогон журналисттер, бир 10 чакты телеканал, маалымат агенттиктери менен журналисттер муну 2 сааттан бери күтүп турушат, ушул маалыматка көз салышып.
Биздин жетекчилик менен, НТС жетекчилиги менен сот аткаруучуларынын сүйлөшүүсү аяктагандан кийин маалымат биздин маалымат жазалында пресс-центрде ал жерде акыркы кырдаал боюнча толук маалымат, расмий маалыматты НТС-тин башкы директору менен биздин юристтер беришет. Азыркы учурга бизге белгилүү болгондой азыр эле келип сот аткаруучулар биздин жетекчилик менен сүйлөшкөндө ошол кечеги Бишкектин райондор аралык сотунун чечимин ишке ашыруунун тууралуу сөз болгон экен. Анда ал чечимди эскерте кетсем НТС-тин мүлкүн камакка алуу жөнүндө сөз болуп жатат. Камакка алуу деген бул бүт НТС каналынын баардык мүлкү, имараты опис деп коет экен, кыргызча айтканда бул катталып ар бири тизмеге түшүрүлүп, анан кийин мөөр басылып, баягы орусча айтканда опечатывание болот. Бул деген, муну баса келип белгилеп кетейин, бул деген НТС телеканалы, НТС-нин журналисттери өз ишмердүүлүгүн жүргүзө албай калышат. Ал катталган мүлк, печат коюлуп, мөөр коюлуп, камакка алынган мүлк менен жабдуу, телекамера, студиядагы аппаратура, элементарный ушул эле мына камера микрофондордун баары менен иштей албай калабыз. Бул деген НТС өзүн НТС-ти жабуу, НТС-тин ишмердүүлүгүн токтотуу, соттун чечими менен токтотуу дегенди түшүндүрөт. Ушуну баса белгилеп кетким келет, анткени кечээ күнү бул жерде ошол доо бизге НТС-ке доо артып, ошолордун доо арызынын негизинде бизге ушундай чара көрүлүп жаткан тараптын Greekson Capital компаниясынын өкүлү айым айткандай жөн эле НТС-тин мүлкү каттоого алынып, баягы анын ишенимдүү сактоого берилет силердин жетекчиликке. Силердин ишмердүүлүгүңөр токтобойт деп жатат да. Ал жалган. Соттун чечимине ылайык мүлк катталып, мөөрлөр басылып, камакка алынгандан кийин ал мүлк, ал жабдуу менен биз иштей албай калабыз. Дагы бир жолу айтылайын, НТС ошону менен жабылат. Мына азыркы учурда мына 40 мүнөт өттү, азырга чейин соңку жаңылыктарды айтсам, биякта биздин жетекчилик менен сот аткаруучулардын маегине күтө элек, мына журналисттер да күтүп жатат. Маалымат жыйынына келген журналисттер дагы соңку кабарларды күтүп жатат. Азыркы учурга карата бул соңку маалымат. Биздин НТС-тин эфиринен алыстабагыла соңку маалыматты биз түз көрсөтүп беребиз. Мирзат. Рахмат, Миржан. Азыр болсо кече МТС телеканалында кечки саат 5:00 тарта болгон окуя боюнча материалды көрө аласыздар. Решение поснимите, ребят. Вот иду, снимайте. Кечээ саат 3:00 кийинки 5:00 чамасында НТС телеканалына погончон коноктор күтүүсүздөн келишти. Көп өтпөй алар милициянын коштоосунда келген сот аткаруучулар экени жана каналдын мүлктөрү камакка алынганы белгилүү болду. Бул боюнча коомчулукка аты белгисиз Greekson Capital компаниясынын өкүлдөрү арыз бергени маалым болду. Алар каналдын ишмердүүлүгүн токтотуу талабы менен кайрылышкан экен. Фактически сейчас ваши действия конкретно. То, что указано в определении, наложить арест, а также запретить. Что надо запретить, мы полностью должны исполнить, как судебные исполнители. А что там на исполнение? Почитайте. На исполнение, вот, третий пункт идет. До рассмотрения дела и внесения решения судом наложить арест и запретить ответчикам распоряжаться движимым имуществом, телекоммуникационным, офисным оборудованием, любым оборудованием по передаче данных. Сот аткаруучулар кандай көрсөтмөнүн негизинде келишкени боюнча расмий маалымат бербей турушту. Бул маалда НТС-тин кызматкерлерине эшиктен кирип чыгууга да чектөө киргизилип, имаратты толугу менен тартип сакчылары курчап турушту. Өздөрүнүн жеке ноутбугу менен иштеп жаткан кабарчыларыбыз да аны сыртка алып чыга албай калды. Имаратка күбөлүгүн көрсөткөндөр гана киргизилип жатты. Компьютер мен өзүмдүн жеке өзүмдү колдонуп жүргөн, мен өзүмдүн жеке буйрук чыгып жатып жокпу? Нет, хорошо, на каком основании вы меня не пропускаете? Мен үйгө барышым керек. На каком основании кетип атасыздар? Неге тосуп атасыздар? Бери откройте. Бир нече убакыттан кийин арыз берүүчү тараптын өкүлү келди. Бирок ал кырдаалды чагылдыруу үчүн келген журналисттерге мындай иш аракеттер кандай арыздын негизинде жүрүп жатканын айтуудан баш тартты. Извините, можно спросить, вы кто? Мы просто взыскатель. Өз ысымын атагысы келбеген айым НТС-ти сотко берген тараптын юристимин деп билдирди. Кийинчерээк ал Greekson Capital компаниясынын өкүлү Елена Дзимидович экени белгилүү болду. Анын аты жөнү Бишкектин райондор аралык сотунун аныктама кагазында жазылган. Эң
кызығы, біздің қаварчылар аны каналдың босоғосынан таң атпай кезіктірген. Гүрсі ал НТС спорт каналына мейманға келдім деп алдап кіріп кетіп, тымызын малымат топ-топ жүрген екен. Алеми кечінде соттың чечімін қармап, үнін бейік чығарып сүйлей баштаған. Что, и докажите, что вы являетесь представителем компании. Я никому ничего доказывать не буду. Кырдаал курчуганына карабай, НТС-тин кабарчылары штаттык режимде иштеп жатышты. Алар кечки жаңылыктар үчүн сюжеттерди даярдап жатышкан. Ал эми каналдын жетекчилиги маалымат каражаттары үчүн жыйын өткөрүп, кабарчылардын суроолоруна жооп берди. Буга чейин биз ошол бир же дооматтарды, же бир кайсы претензияларды, же бир жанакыл кагаздуу дооматтарын биз эч кандай андайды уккан да эмеспиз, көргөн да эмеспиз. Ушундай даже компаниялар бар экен, мен азыр биринчи жолу өзүм угуп атам. Себеби бул бир гана НТС жабыш керек. НТС акыркы изилөөлөрдүн негизинде НТС азыр абдан жогорку рейтингтерди ээлеп жатат. Ошон үчүн бул дагы кандай себептер экен, аны дагы кийинчерээк да комментарий берсек болот, бирок азыркы учурда бүгүн ушу НТС каналын жабууга аракет болду деп ошону айтсам болот. Судом принимается решение о наложении ареста на имущество ответчиков. Да, то есть на имущество ответчиков, и там перечисляется, кто здесь ответчик. Но судебные исполнители приходят к нам, налагают арест на наше имущество и пытаются запретить нам дальше работать, то есть производить вещание. Мы считаем, что здесь происходит произвол. НТС телеканалынын айланасында түзүлгөн кырдаалды угуп, бир катар депутаттар да келишти. Алар бул аракетти рейдерлик басып алуу катары баалашты. Бүгүнкү оперативдүү чыккан соттун чечими жана андан да оперативдүү сот аткаруучулардын бул жака келгени бул биздин мамлекеттеги сот реформанын иш жүзүнө ашып кеткендиги эмес. Бул менин жеке оюм саясий заказ болуп атат. Прессага болгон давление, мен ойлойм, буну биз иликтөөгө алышыбыз керек да, коом өзүнүн баасын бериш керек да бул маселеге. Анткени бул жерде эч ким бир жака качып кетип аткан жок. Кечинде караңгыда келип алып туруп бул жерде бүгүн иск түшсө, бүгүн эле соттор шашып кушуп чечим чыгарып койсо, бул жердеги телерадиокомпанияда бир да адам билбесе, булардын мүлкүн бирөө алып коеюн деп аткан, анча же оспаривать этип аткан. Ошондуктан мен ойлойм, бул маселеге коомчулук баасын бериш керек да. Жана маалыматтар чыга баштаганда мен дагы мындай этот саат бир беш тер чамасында чыкты го маалымат. Анан мен дагы бир кызыгып көрдүм да, жанагы Грекстон деген капитал эмне болгон компания экен деп. Анан Google аркылуу карасам, бир 24KG агенттигинде бир маалымат бар экен да, ал жерде түздөн түз айтылып жатат, бул жанагы офшордук компания, Белиз жакта этот катталган. Түздөн түз Максим Бакиевке тиешеси бар деп. Анан мен ойлойм, ушул бизден укук коргоо органдар муну дагы жакшылап изилдеп чыгып, ошондон башташ керек. Максим Бакиев ушул жанагы берген арызга, сотко кайрылган арыз боюнча кандай тиешеси бар? Бүгүн Максим Бакиев заочно, по-моему, жаңылбасам, өмүр бою эркиндигинен ажыратылган. Если ошол жерде Максим Бакиевтин кулагы чыгып турса, биз болсо буга өзгөчө бир мындай подход жасашыбыз керек. Кечки 8:00 өтүп калганда милиция кызматкерлери курчоону токтотту. Каналдын жетекчилиги арыз менен таанышуу үчүн бүгүн саат 11:00 чейин уруксаат сураган. Учурда НТС телеканалынын айланасында болуп жаткан окуяга коомчулук да көз салып турат. Өлкөнүн бардык аймактарынан каналдын кабарчыларын колдогон билдирүүлөр келип түшүүдө. Алар муну сөз эркиндигин муунтуу катары баалашууда. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС. НТС телеканалынын кызматкерлери каналдын тегерегинде болуп жаткан маалыматтарды баймабай чагылдырып турат. Бир нече мүнөттөрдөн кийин орус тилиндеги чыгарылышты көрүңүздөр. Биздин каналдан алыстабаңыздар.